Урматтуу туугандар, азыркы сөз райондук мамлекеттик администрациянын башчысы, акими Дыйканов Пиримберди Аширбековичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу агайын туугандар! Бүгүн Кара Кулжа жергесинде аябай жакшы иш болуп атат. Мына, көпчүлүк баардыгыбыз чогулуп, бир кубанычтуу окуяга күбө болуп отурабыз. Бул иштин башталышында дагы белгилегенбиз. Былтыр дагы мына аймактарды өнүктүрүү жылы деп президентибиз жарыялаганда, ошол өткөн жылдын жыйынтыгын чыгарып, 11-мартта айттык. Мына жерде аксакалдар турат, катышкан кишилер баардыгы жакшы билишет. Өмүрбектин классташтарынын жасаган иштери ошо окшогон иштерден төрт үй курулду, төрт үй курулду район боюнча да. Анан кайрымдуулук иштерди жасаган, жалпы район боюнча эсептеп чыксак, 10 миллион сомдук иштер жасалды. 99-жылды бүтүргөн ушул бүтүрүүчүлөргө, ушул Өмүрбектин классташтарына Кара Кулжа райондук мамлекеттик администрациясынан өтө чоң ыраазычылык билгизебиз. Ушул балдардын келечектери кең болсун, ыкыбалдары бийик Ала Тоо менен тең болсун. Кандай жакшы максаттар койсо, жакшы тилектери болсо, ылайым тилектери турмушка ашсын. Эки баланы тарбиялап өстүрүп атыптыр. Ушул үй ак жолтой үй болсун. Ошо Өмүрбектин келечеги кең болсун, өмүрүн берсин. Өзү аты дагы Өмүрбек экен, өмүрүн берсин. Балдарыңдын келечегиң болсун, ушул дайым жакшылыкта болсун. Ал эми силер эч жамандык көрбөгүлө. Мына, силерди мына ушул быйылкы жасаган ишиңерди дагы, кудай кааласа, мына жылдын этегинде жыйынтыгын чыгарганда да айтабыз. Ушундай жакшы жакшылыктар, иштер көп болсун. Баардыгыңарга чоң рахмат. Эли журтубузга тынччылык болсун. Атайын эми ушул Өмүрбектин классташтарына ыраазычылык билгизип, биз эми ыраазычылыкты дагы көп жерде билгизебиз, сыйлыктарыбызды беребиз. Атайын бир чыгармачылыкта эки үч номер аткарып койсун. Ошого мен ыраазы болуп, ошо эй, бир жакшы ырыңарды ушул балдарга тартуулап койгулачы. 99-жылы бүткөн балдарга ушул биз башыбызды ийип, таазим кылып, гүл десте сунушсун биздин маданият бөлүмүнүн кызматкерлери. Жанымдаган студенттик кезегим, жаштыгымдын кымбаты деп сеземин. Катарлашкан жеңиштердин тизмеси, карап көрсөм, өткөн күндүн эсеби, карап көрсөм, өткөн күндүн эсеби. Турмуш коштоп жүрөгүмдүн талабын, таттуу өмүр агымында барамын. Таалайыма татымакай гүл сулуп, талбас кайрат тартуу кылган заманым, талбас кайрат тартуу кылган заманым. Сезим оюнга бай балачак, учкан куштай агымында баратат. Өкүлгөн студенттик күндөрдү, өмүрүмдү кайра жаңы жаратат, өмүрүмдү кайра жаңы жаратат. Өкүлгөн студенттик күндөрдү, өмүрүмдү кайра жаңы жаратат, өмүрүмдү кайра жаңы жаратат. Урматтуу жыйынга катышкандар, урматтуу окуучулар, азыркы сөз ошол убактагы Ленин, азыркы Осмонов атындагы орто мектебинин англис тили мугалими Намединова Мактым эжеге берилет. Урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр, биз окуткан окуучулар деп бүгүн сыймыктануу менен сүйүнүп айта алабыз. Азыр эле биз мектептен жалпы мугалимдердин атынан ушу чакан бир топ келип, силерге ушу жакшы сөз айтып кетели деп келдик. Мына ушул жакшынакай Рамазан айында бир соопчулук, жакшынакай иш жасап, бүгүн Кара Кулжа эле эмес, бүтүндөй Кыргызстан угуп аткан бир жакшы иш жасап атасыздар. Абдан жакшы, бул кубанарлык. Ушул ишти колдой турган бир жакшы иш баштадыңар, балдар, бар болгула. Биз элестетип атабыз, силер биринчи класста алиппени колуңарга кармап, бир сумканы колуңарга кармап мектепке кирген болчу болсоңор, андан кийин 11-классты бүтүп, мектеп менен кош айтышып кеткен болсоңор, мына быйыл 20 жыл өтүп, чоң барамдуу, чоң киши болуп, кайра мектепке салам айтып келип атасыңар. Ошону менен бирге мына бул биздин Өмүрбек уулубузга мынандай бир жакшынакай ак сарайды салып, соопчулук иш кылып, жакшы жардам бергениңерге биз силерди жакшы тарбиялап, жакшы окуткан экенбиз деп сыймыктануу менен айта алабыз. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, урматтуу бүгүнкү эң жакшынакай күндүн ээлери, саламатсыздарбы? Өмүрбек мырза, бүгүн сиздин эң сонун күнүңүз экен. Кайда жүрөсүз? Бар болуңуз, ушул ак өргөңүз кут болсун. Ушул ак өргөнү тартуулаган 82-жылкы жигиттер, дайыма бар болуңуздар, бир болуңуздар, түбөлүк сыйлашып, сый ичинде жүрүңүздөр. Анда эмесе ушул чыгарма сиздерге гүлдесте болсун, кабыл алып коюңуздар. Көрүнө калса караны көгүлдүр оттой жанамын, эй, жылтылап болбос иш үчүн чынарлап жакын барамын. Ийменип бирок сүйлөбөй, эй, ичимден сызып каламын, эй. Мезгилдер учат зымырап, мендеги ойлор жыйылат, эй, капыстан артта келаткан кадамым калат ыбырап. Бир паска бирге басканда, эй, бүткөн бой кетет чымырап, эй. Махаббат көлүн жайгылып, маанайым баскын кайгырып, эй, ойнойбуз түштө булакта, ойгонсом калам айрылып. Жаштарга кыйын иш экен, эй, айта албай жүрөм айбыгып, эй. Кыздарга кыйын иш экен, эй, айта албай жүрөм айбыгып, эй. Жаштарга кыйын иш экен, эй, айта албай жүрөм айбыгып, эй. Чоң рахмат, чоң рахмат. Анда эмесе дал болсо биздин ыр сиздер үчүн жаңырсын. Айнур экөөбүз «Келсеңчи» аттуу чыгарманы тартуулап коелу, кабыл алып. Иә. Карамын көлдүн өзүн, кыйынго сени көрүшүп, кыйноого салган жүрөктүн ачкычы, ачкычы жалгыз өзүңсүң. Кыйноого салган жүрөктүн ачкычы, ачкычы жалгыз өзүңсүң. Олтурам көлдүн боюнда, ойлорго менин оюмда, кумданып ойго чөмүлгөн. Кымбатым, кымбатым. Дагы убакытты тартыш керек да. Өмүрбек, ушу сага кичинекей чаканыраак подарка бар, ошо тапшырып коелу да, ошону. Урматтуу коноктор, кош келипсиздер! Аяшым Өмүрбек жана анын келинчеги досубуз, ушул үйүңүздөр кут болсун, ак жолтой үйлөрдөн болсун. Бүгүнкү күндөй ар дайым ушул үйүңүздөрдө тойлор боло берсин, жакшы үйлөрдөн болсун. Уул да үйлөп, кызыңыздарды ушул үйдөн чыгарыңыздар. Ар дайым жакшылыктарда, тойлордо кездешип жүрө берели ушул үйдөн. Жакшы үй болсун, ак жолтой үй болсун. Дагы кийинкиси. Досуңуздун атынан кичине чакан сарпайыбыз бар эле. Сарпайлар бар экен. Жамаат, досубузга үй салып берсек деп ниет кылдык эле. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун, ушу Рамазан айында тапшырып отурабыз. Ушу досторум аябай ыраазымын, баары колдошту. Алла ыраазы болсун, достор, баардыгыңарга рахмат баардыгыңарга. Саламатсыңарбы, окуу неме, 99-жылкы бүтүрүүчүлөр, балдар, келиндер, кыздар, алыскы жолдон келдиңер, кыйналбай эсен аман келип алдыңарбы? Иштериңер ийгиликтүүбү, жүрөсүңөрбү аман эсен? Эми мына кошуналардын атынан биз аябай сүйүнүп турабыз. Ушул өкүштүн үйүн бүтүргөнгө аябай сүйүнүп турабыз. Мына фундаментинен баштап ушул жерде көрүп турдук. Чоң рахмат силерге, чексиз рахмат. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, иштериңер ийгиликтүү болсун, үй бүлөңөрдө бакыт таалай болсун, бала чакаңар менен аман эсен болуп, эл ичинде болгула. Тапканыңар буйруп, насип кылсын жакшылыктарга. Каерде жүрбөгүлө, силерди Алла колдосун. Эми өкүшкө ушул үйдө дайым той болсун, ушул үйдөн агарып көгөрсүн, ак өргөсү кут болсун. Бала чакасын, кызын чыгарсын, уулун үйлөсүн. Ошо тойлордо дагы ошо классташтары катышып, ушул жерде жакшы тойлор боло берсин. Балдарга биз кандай чексиз жаман ыраазычылык билдиребиз. Ушундай неме үлгү болдуңар. Чындыгында силерден кийинкилер дагы ушу силерди көрүп, ушундай соопчулук иштерди жасаса жакшы болот. Чоң рахмат силерге, Алла ыраазы болсун. Куш келипсиздер, бүгүнкү тойдун күбөлөрү! Мына биздин көчөдө той болуп атат, той деп эле элестетебиз. Ушул үйдү уюштурган балдарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун силерге. Аябай ушу Кудай ыраазы болгудай эле иштерди, сооп иштерди кылдыңар. Мындан нары дагы ишиңерге ийгилик, ден соолугуңар болсун. Бүткүл ааламдардын жаратуучусу жана табият берүүчүсү Аллах субханаллахка мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Мына бүгүн Аллахтын улуу күндөрүндө, орозо, Рамазан айларында ушундай соопчулук иш кылып аткан, мына биринчиден, мына өткүр баш болгон Өмүрбектин классташтарына мен ыраазылыгымды айткым келет да. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор! Ассаламу алейкум, Өмүрбек досум! Биринчиден, ак ордоң кут болсун, Өмүрбек өкүш. Ушул үйлөрдөн тойлор болсун, ушул үйдөн агарып көгөр, досум. Бала чаканы үйлөп, кызды чыгарып, досум. Дайым эле Кудайым сага ден соолугуңду чың кылсын, ушундай үйлөрдө жалаң жакшылыктар болушун каалайбыз. Мына балдарга, Ленин мектебинин бүтүрүүчүлөрүнө ыраазычылык билдирип коюш керек. Рахмат, жигиттер, кылган сообуңар өзүңөргө Кудайым сооп берсин. Силердин дагы аманчылык болсун, үй бүлөңөрдө тынччылык болсун. Рахмат, балдар. Урматтуу досум Өмүрбек, ушул ак жолтой үйүң кут болсун. Ушул үйдөн балдар айткандай, уул үйлөп, кыз чыгарып дегендей, конок күтүп, ак жолтой үй болсун. Ден соолугуң, өмүрүң узун болсун, аяшынан бактылуу бол, эч кандай жамандык көрбө. Анан мынау Осмонов мектептин бүтүрүүчүлөрүнө аябай чоң ыраазычылык. Ушу силердин кылган сообуңарга Алла ыраазы болсун. Ар бириңердин үйүңөрдө ар дайым той болсун, жакшылык болсун. Ушундай кыргыз Кара Кулжа элинин жашоо деңгээлин өтө көтөргөнгө салымыңарды кошуп жибериңиздер. Баарыңызга ийгилик. Анан баарыңыздарды 25-, 20 жылдык байрамыңыздар менен куттуктайм. Ушу жакшы өткөзүп, жакшы тосуп, жакшы эс алып кетиңиздер. Куттуктайм. Менин ушулдарым, Өмүрбектин достору, ушинтип Өмүрбектин тоюна келип, даңгаза менен той кылып берип аткандарыңарга чоң рахмат. Айнанайын, Алла ыраазы болуп атат силерге. Кылган ишиңерге балаңардын, уулуңардын кызматын, кызыңардын кызматын, уулуңардын кызматын көргүлө болом. Алла ыраазы болду кылган ишиңерге. Чоң акча алгандар деле калганын эртең бүтүрөбүз же күнү бүтүрөбүз дейт, а силер бир жылда бүтүрүп, мына досуңарды киргизип койдуңар. Алланын рахматысы болуп атат. Мына айыл ападагылар баардыгы ыраазы болом кылган ишиңерге. Эми мынабу өмүштүн толкунданып турганы Алланын толкунданганы. Силерге аябай рахмат айтат болом. Алла Таала тапкан табылганыңарга мындан кийин, Кудай кааласа, барака берет. Үй бүлөңөрдө, мал мүлкүңөргө барака берсин Алла Таала. Балам, өмүрүңөр узун болсун, бактылуу жашагыла, ынтымактуу болгула. Аркаңардагы, алдыңардагы кишилерге баардыгына үлгү болдуңар силер. Мына бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун. Рахмат, рахмат, рахмат. Өкүш, ден соолугуң чың болсун. Биздин 83-төрдүн атынан кичине белегибиз бар да. Рахмат, кана. Кол чабуулар, белектерин берди. Тең көрүп бир дарактын бариктери өңдөнүп, ортобузда орой мүнөз болгон жок. Бапырашып бар нерсени тең бөлүп, достор, достор, достор ай, өмүр жолугушкан ай, жашоодогу жакшы күндү силер менен тоскон ай. Эй, эй, достор, достор, достор ай, өмүр жолугушкан ай, жашоодогу жакшы күндү силер менен тоскон ай. Вай, вай, рахмат, рахмат. Урматтуу 20 жылдык ушул бүгүнкү майрамга келген жигиттер, кыздар, биринчиден, дос Кудайдын аты дейт. Кудай Тааланын атынан силерге таазим этем. Ушундай жакшы бир үй бүлөнү сүйүтүп отурасыңар, үкөлөрүм, бактылуу болгула. Эмгектен тапкан бакытка жеткениңер көрүнүп турат. Мына эмгектен тапкан бакыт деген ушул болот. Өзүңөр бактылуу болуп, дагы досуңарды дагы бир бакытка сүрөп кетип отурасыңар. Силерге чоң рахмат. Анан силерди ушундай деңгээлде кылып тарбиялаган мугалимдериңерге рахмат. Келген адам. Азыр сен. Колдарын ташка урган, Иштердин атынан орто мектептин 99-жылы бүтүрүүчүлөр, 11-Б класстын келинчектери болобуз. Ушул ак өрдү менен Мезин ага кут болсун, тойлор болсун, бизге окшогон аяштары менен, классташтары менен ар дайым жакшы күндөрдө, тойлордо жолугушуп жүрө берели. Ай, молодец. Бактылуу болуштуң, ак жолдо үй болсун, тойлор болсун, уул үйлөп, кыз чыгар ушул үйдөн. Ар дайым ушул тойлоруңа ушул үйгө биз конокко келип турайлы. Бактылуу бол. Ар дайым жакшы тойлор болсун. Ура! Биринчиден, ассалому алейкум, достор. Мына бүгүн жакшы иш чара болуп атат. Ушу арнаган ушу белегибизди тапшырып, азыр эле турабыз. Ушул жалпы 82лердин атынан ушу Өмүрбек досубузга белек кылдык. Ушу досторубузга ийгилик, ден соолугу болсун, үй бүлөлүк бала бакыт таалай, ар дайым ушу жакшылыктарды кылып, эл журтка кызмат кылып жүрө бериңиздер. Силерге да чоң рахмат. Ушу Өкүш досубуздун үйү ак жолтой жакшы үйлөрдөн болсун, уул үйлөп, кыз чыгарсын, тойлордо гана келип, ушул жерде кызмат кылып жүрө берели. Рахмат. Мынау дагы бул иштерден келди, мынау Бакеш моментине келгенде балдар сүйлөп койсун. Бизде жигиттер, мына бир жыл мурун коюлган максатыңар ишке ашып отурушу менен куттуктайм. Бул чоң. Ушу куттуу болсун. Бул үйлөрдө ушу тойлор эле болсун, жамандык болбосун. Анан эң негизгиси, мына катуу өзүнүн убактысын бөлүп, балдардын берген акчасын сарамжалды жумшап эмгек кылган Өткүр, сен дагы ден соолугуң берсин Аллах. Ошо сооптор, Аллах ыраазы болсун, досум. Мындай иштерди, дагы жакшы иштерди көбөйтө бер. Мына 25-майдын алдында отурабыз, 20 жылдык жигиттер, баардыгыңардын ушу эртеңки келе турган жолугушуу кечеңер менен куттуктайм, салтанаттарда куттуктайм. Ынтымактуу ушундай тойлорду өткөрүп жүрө берели. Мына Москвадан келген балдар сүйлөп эле, Бишкектен келген балдар сүйлөп эле, келгиле. Өкүш, дос, үйүң куттуу үй болсун, ошол үй болсун. Үйгө кыз бер, уул үйлө. Ар дайым бир туугандыктар менен бактылуу бол. Неден ушу көбүнчө силерге рахмат, мына классташ балдар, дос балдар, силерди Кудайым колдосун, Алла ыраазы болсун. Эң башынан баштап, с нуля до конца турган сага, Өткүр, чоң рахмат, ыраазычылык сага. Абдан мына балдардын баардыгы көп айтат, Өткүргө чоң ыраазычылык билдиребиз деп. Бул жерде инициативаны көтөргөндөн кийин де ишти до конца алып барып, ар бир мелочынан баштап до конца чуркаган сага чоң рахмат. Ошо неден ар дайым ынтымактуу болуп эле, каерде болсо 82лерди, 82-жылкы балдар эле эмес, бизден кийинки поколениялар дагы бизден кийинки эми үлгү көрүп, каерде болсо ушундай иштерди көп көп кылып жүрө берели. Ошо ар дайым бактылуу болуп, тынч болуп. Өкүш, сага ден соолук дагы бир жолу. Өткүр, сага дагы ар дайым ишиңе ийгилик. Могу баардыгыңарга эле ушу ден соолук, ишиңерге ийгилик. Алар болуп, аман болуп, тынч болгула. Мына ылдыйдан келген биздин балдар, мына Лейбектин балдар да сүйлөп коелу, балдар, келгиле, сүйлөгүлө. Рахмат, достор, куш келипсиңер. Ушу баарыңар кайгылуу болсун. Ушу көзү 20 жылдан жакшы көрүнүп болсун. Рахмат чоң, баарыңыз аман болсун. Өкүш, сен да бактылуу бол. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Өкүш, ак ордоң кут болсун, досум. Ушул үйдөн уул үйлөп, кыз узат. Ушу баардыгыңыздарды мына эртеңки 25-жылкы салтанат майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ушу Кара Кулжанын 82лер ынтымак болуп жүрө берели. Кийинки, мындан кийинки жаш муундарга ушундай үлгү ишти кылдык, ушундай болуп, үлгүлүү болуп жүрө берели. Бар бололу, бир бололу, бактылуу бололу. Ушу кылган кызматыбыз, Алла ыраазы болсун. Өткүр, сага чоң рахмат болсун. Ушу баардык түбүнөн баштап крышасына ачылышына чейин чуркап жүрдүң, дос. Ишиңи таштап, семьяңды таштап, ушул жерде жүрөсүң, досум. Сага Алла ыраазы болсун, дос. 82лер жамаатынын атынан сага чоң рахмат, дос. Бүгүн аябай кубанычтуу, достор, биз үчүн. Өмүрбек дос үйүн тапшырды. Мына жерде баягы мен мектепте 99-жылы беш класс бүтүрөт экен, беш класс ушундай биринти биригип, жакшы ушул нерсени уюштуруп, ушу достук үй салып бердик. Анда Ресейден Ишмамбетов достор аябай жардам кылып, булар да колдошту. Буга да чоң рахмат, силерге Алла ыраазы болсун. Ушу достордун баардыгына эки дүйнө бактылуу болгон, ишиңе ийгилик болсун, достор. Мындан кийинки муундарга дагы биз дагы эми үлгү бололу дедик. Бул эми садаган эки түрү болот экен: жакшы садага, анан жарыя садага экен. Бизге жарыя садага дегендей ушундай иш чаралар болуп атат эми. Баарыңарга рахмат, достор. Өткүр досум, сага дагы рахмат, досум, Алла ыраазы болсун. Ушундай чуркап жүрдүк, кызмат кылып. Баардыгы билет, досум, сенин кызматыңды. Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү 20 жылдык майрамыңар менен куттуктайм. Ал жерден Өкүш дос, ак ордо кут болсун, дос, а. Ушу ар дайым жакшылыктар болсун, досум, тойлор болсун, кыз берип, уул үйлөп дегендей, ар дайым ушу тоюңа келип жүрөлү. Ден соолукта бол, досум, семьяң менен аман бол. Мына балдарга да чоң рахмат. 82нин балдары, ушу семьяңар менен аман болгула. Силер дагы алыскы жерлерде жүрөбүз, айылда жүрөбүзбү, ар дайым алтын башыбыз аман болуп, семья менен, ата эне менен аман бололу. Силерге рахмат. Ушу биримдик болуп, мына Өкүш достун ак ордосу бүттү, Кудай буюрса. Ден соолук, иштерге ийгилик. Ушу жүрө берели, ар дайым жакшылыктарда, тойлордо жолугушуп жүрө берели. Ассалому алейкум. Ушу бир жыл мурун ушу. Ушу Өмүрбекке үй салабыз деп баштадык эле. Мына бүгүн ушу күткөн күнүбүз келип отурат. Ушу салган үйүбүз Өмүрбекке кут кылсын, насип кылсын. Ушу үйдө тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Ушу үйдө чогуу бололу баарыбыз. Баарыңызга рахмат. Тынч бололу. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, ушул 81 балдары, общий баарыңарга ден соолук, ушу не тилеген тилек болсо, ушу тилегиңер кабыл болсун. Орозо айында ушу жакшы ниет менен ушул үйдү баштадык эле. Ушул үйдү ушу салынып кошкон балдарга баарына рахмат. Биринчиден, мына Ленин мектептин балдарына өтө чоң рахмат айтышыбыз керек. Эмне дегенде, мындай жөрөлгөнү, молодцы, биринчилерден болуп силер баштадыңар. Мына бир жыл мурун уже, кудай кааласа, үйдү бүтүрүп полный. Алла ыраазы болсун. Силердин кылганыңарды кийинки поколениялар улантып кетсе, аябай жакшы иш болот. Ошо рахмат баарыңарга. Мына Өткүргө да чоң рахмат, Алмазга дагы. Уюшкан балдардын эң башында ушулар турду да. Ошо калганыбызга 25-эртең майрамыбыз менен жакшы өткөрүп алайлы. Келе, Өмүрбек, келчи. Мына ушу биздин аяшыбыз болуп атат, ушуну биз сүйлөп коелу. Кел, Өмүрбек, мына улуктун баласы, мына сүйлөп кой, балам. Менин ушул жерде баардык айышталарыма чоң рахмат. Өзүмдүн айыштам Өкүш айыштама ушундай үйдү куруп берип, баардык шарттарын түзүп бергениңиздерге чоң рахмат. Менин өзүм Өткүр айыштам, тааныган айышталарым ушул эки үчөөнү эле таанып калдым, калганын тааныбай деле калдым окшойт. Ушу баары жок айышталарың болсо сен. Рахмат, балам, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, атыңа затыңа жараша. Келаткан балдар, рахмат. Ушу келаткан 20 жылыңар менен куттуктайбыз силерди да. Силерди да чын ден соолук, узун өмүр. Мына Оскастан балдар келиптир, лицейден Исхак келиптир, рахмат силерге да. Өкүш, мына жакшы ниет кылсаң, жар мырза дейт да. Ал бар жок Алладан болот, досум. Мына кудай кааласа, үйүң күттү. Ушул үй, мына бул Ленин атындагы 82лер, мына классташ балдарым, досум бүтүрүп берди. Ушул үй насип этсин. Ушу сени ушунчалык урматтап сыйладыбы, сен да ушу бизди сыйлап, ушу үйдө жаша, досум, бактылуу болуп, бала чакаң ушу үйлө, кызыңды чыгар, балдарың үйлө, ушу үйдө да тойлор болсун, улан улантып да үйлө сала берсин, а ден соолугуң болсун. А ушу салып берген, салым кошкон мына баары жок балдарга чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, досум. А рахмат, досум. Өкүштү бир сүйлөп коелу. Осмоп мектебинде атынан 82 балдара эки дүйнө бактуу болсун. Баарына аманчылык каалайм. Өткүр досум. Бар жогун достор. Чукап берген Өтүбөй досума. Алла ыраазы болсун. Досторуң үчүн, досторуң үчүн. Достарыма ынтымак болсун. Мен жакшы болсун, ынтымактуу бололу. Ден соолук болсо, баары болот. Эсен бололу. Рахмат. Рахмат, рахмат. Азыр силерди куттуктап, каалоо тилек айтып коеюн деп айылдык кеңештин депутаты, төрагасы Бакыт Көкөев агабыз келди. Саламатсыздарбы, урматтуу жигиттер! Мына биринчиден, быйылкы окуу жылын бүтүргөндөргө 20 жыл болуп атыптыр. Бул өтө сонун байрам. Байрамыңыздар менен куттап кеткен уруксатыңыздар. Ар дайым ушу үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар, аста койгон ой тилек максаттарыңызга жетиңиздер, оору сыркаадан алыс кылсын. Мына бүгүн өткөндөн бери угуп алып, аябай сүйүндүм. Ушу сиздерге окшогон классташтар болсо, ушундай баягы жөн эле акчаны нары бери чача бербестен, баягы тапкандын да жумшаганы бар дейт. Ошол жумшаганды билсе, биз баягы уккандын кулагы сүйүндү. Силерге эми ошонун баары келип айта албаса керек, бирок көпчүлүк эл баары эле ыраазы да. Ушу классташыңарга жакшынакай жаркыраган ак өргө салып берип, ушуну ниет кылып, ушу досуңарды эстеп, ушунун бала чакасы менен Өмүрбекти эстеп. Өмүрбек, ушу үй кут болсун экен. Балдарга чоң рахмат. Мына азыркы заманда көрүп атасыңар, чемодандап акча көтөрүп жүрөт, бирок ошонун ичинен бир кагаз берип койгондон ичи оорунат да. Бул баягы тапкан кыйын эмес, берген кыйын. Тем более ушул жакшылык самалыңар мына орозо күнүнө туш келип атат. Бунун сообу өтө күчтүү. Орозо мезгилинде мен баягы ислам жагында укканым, илимим жок, бирок укканым боюнча бир нерсең ушу 700 жылга көбөйөт деген нерсе бар экен. Кудай кааласа, сооп далети. Биз кечирим сурайбыз, бүгүн сессиябыз болуп калды эле, ушунун кичине кечигип келип калдым. Баягы өзү эртерээк келишибиз керек эле. Ошонун азыр балдар сессияда отурат, Турунбай бүтүп калды дегенден шашып келип, балдардын атынан ошо жалпы депутат 31-и сиздерге салам айтты, сиздерге ушу ыраазычылык билдирип кой деди. Ошол балдардын саламы бар жогу ушу депутаттар жалпы силерге.